Учурда кадимки улуттук суусундук чалапты өзгөчө ыкма менен сатуу популярдуу болууда. Мынтип чалапты атайын жасаган аппараттын жардамы менен фонтан сыяктуу сатуу идеясын ага инелер көптөн бери ойлонуп жүрүп, ушул жылы ишке ашырган. Бул көргөндөй эле аппарат бизге тиешелүү болот, мага жана акеме болот. Бул идея бизге келгенине 2 жылдай эле болуп калды, а иш жүзүнө келгенде мына быйыл ачылдык, ушул сезондо ачылды. Пока что бизде мындай аппараттан точкадан үчөө: бирөөсү Келечекте, Пекиндин маңдайында, экинчиси могу Зайнабидинова мечитинин маңдайында, а үчүнчү точкабыз болсо Новый парктын ичинде. Бул сүзмөдөн жасалат, мындай айтканда, ташдан ташка чакып, кандай десем, даамына кирет өзүнүн. Бунун зыяны жок да, бул натуральный болот, эч зыяны жок. Мисалы, ичесиң, бул сүзмө, мына, кандай десем, сүттөн жасалган. Бул организмди тазалап чыгат, ашказанды полный тазалап чыгат. Башында бунун жасалышы, могу идиш аяк табыш кыйынчылык болду биринчиден, экинчиден, могу циркуляция системасы деле кыйын болду бизге. Основном ошол, башка деле особо кыйынчылыгы болбоду бизге. Бизде башында сомнение болду. Сомненияны, мындай айтканда, отурдук, сомнение кылып, эмне, бул ходовой нерсе да, мындай айткандачы, рисковать эттик, болду. Могу бир аппарат жасашка башында бир ай кеткен, а кийинкилерден уже дагы клиенттер чыгып сатып алатын десе, сатылат бул аппаратчы. Бул идеяны ишке ашырган ага инилер аппараттарды сатыкка коюп, бизнеси менен бөлүшөөрүн айтат. Айтымдарында, Кыргызстандын баардык региондорунан буйрутма кабыл алышат. Азыркы күндө мынтип чалап шаардын үч жеринде сатылууда. Мындай айтканда, биз пока что Ошко сатпайбыз атабыз, Ошко пока сатпайбыз. Могу Бишкек либо регион десе, сатабыз ошону. Ал жакта деле по любому могу жакшы, сонун нерсе да бул, эч аябайбыз. Биз өзүбүздөн өзүбүз аясак болбойт да. Алам деген адам өзү чалса, биз кенен маалымат айтабыз. Кандай маалымат айтасыз? Ал анонимный калат да ал жагычы, кандай болот, эмне болот. Мисалы, могу рецептин деле айтабыз да биз. Алам деген адамга биз айтабыз, пока айтылбайт. А так сүзмөдөн жасалат. Киреше жагынан айтканда, пока что ошол үч точкадан бизге 2000 калат таза. Эмне үчүн келишет? Биринчиден, могу идиш аякка, экинчиден, могу козголуп жасалганга, үчүнчүдөн, даамына. Алдыда максатыбыз ушу, буюрса, Ошко точка көбөйтөбүз. Мындай айтканда, пока что үч точка дедим, эми буюрса, планда бир алты, жети точка. Ар бир адамдын өзүнө тартып турган фонтан чалапты сүрөткө тартып кетип аткандарды байкоого болот. Ошондой эле учурда кызыгып, эмне болду экен деген ойдо биринчи жолу даам татып көргөндөр мындай ой пикир билдирет. Даамы аябай сонун экен, анан көрүнүшү дагы адамды өзүнө тартат экен. Мен өтүп баратып эле бурулуп, мындай кызыктым да. Даамы муздак, ичкен сайын ичкиң келет, дагы ичкиң келип атат, сонун. Кандай экен даамы? Даамы өтө жакшы экен. Эмнеге эме болуп? Ичкенде айылды эңсейт экенсиң. Айылды э? Эмеси өтө жакшы экен эле, мына, даамы. Бул эми чалаптын немесин жасаптыр. Мен кечээ немеден, телефондон көрдүм эле, көрүп, анан көрүп ичким келди дагы, даамын билейин дедим. Даамы да жакшы экен.